30 31 марттагы жаан чачынга байланыштуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги шашылыш билдирүү таратты. Агалайык өлкөнүн тоолуу райондорунда Төө ашуу, Ала бел, Чапчыма, Долон, Карагөө, Талдык, Чоң ашуу ашууларында чычкан, Кара өңкүр капчыгайларында жолдору тайгак болуп кар көч күтүшү коргонучу бар. Андыктан уналардын ортосундагы 500 метр аралык сакталышы зарыл. 2021 жылдын 31 мартынан 1 апрелине чейин Кыргызстандын аймагында туруксуз аба ырайы сакталып турат. Көпчүлүк аймактарда мезгил-мезгил менен жаан, кар тоо этектеринде жана тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. 1 апрелде Чүй, Ош, Жалал Абад облустарынын кээ бир райондорунда жаан чачын катуу жаашы күтүлөт. Тоо этектеринде жана тоолуу райондордо жолдор тоңголок, тайгак болуп, тоолуу райондордо кар күрткүсү күтүлөрүн эскертебиз. Негизи апрелде жаан чачындын көлөмү нормадан арбын болушу мүмкүн экен айтылууда. Биринчи 10 күндүн ичинде кечкисин суук минус 3 болуп айыл чарбасына коркунуч жаратат. 3 апрелге чейин жай турган жамгыр данектүү мөмө бактардын эрте бышчуу түрлөрүнө зыянын тийгизет. 1 апрелден 3 апрелге чейин төмөн температуралары күтүлүүдө. Бул өрөөндөрдө минус 3 градуска чейин үшүк. Тоо этектеринде райондордо температуралар минус 5, минус 7 градуска чейин дагы төмөндөшү ыктымалы бар. Бул үшүктү алып келип, жаңы гүлдөп жаткан өрүктөрдүн сортторуна, эрте сортторуна өзүнүн залакасын келтириши мүмкүн. Аба ырайынан улам быйыл эгин айдоо кечигип жатат. Былтыркыга караганда үрөн себи көчөдө тургузуу 2 аптага кеч. Жакшы билесиздер, быйыл жаз эрте келип, бир жумада 10 күн мурун баштады эле. Жакшы темпте жүрүп жаткан, бирок мына аба ырайынын жамгыр жаашы биртке анча-мынча тоскоолдуктар болуп, ошо дыйкандарды айдоо себүү жумуштарында биртке кечеңдеп атат. Бирок бул ушу жазкы ушу жерге ным топтоо жагына жакшы натыйжасын берип атат деп айтсак болот. 20 градустан ашык жылуулукту апрелдин 10-нан кийин күтүүгө болот, бирок андан ары жамгыр жаабайт деп айтуу мүмкүн эмес. Абанын температурасы айдын ортосунан кийин төмөндөшү ыктымал. Айпери Саматкызы, Алтынбек Сакиев, Нью-ТВ.